Кыргызстан менен Корея кызматташтыгы артылууда. Бишкекте өнүгүүгө расмий жардам долбоорунун алкагында кызматташуу деген темада эл аралык илимий практикалык конференция башталды. 3 күнгө созулуучу иш-чара Сеул эл аралык достук уюму жана Кореянын эл аралык кызматташтык агенттиги тарабынан уюштурулган. Конференциянын негизги максаты Кыргызстанда санариптик өндүрүштү мындан ары өнүктүрүү жана өркүндөтүү боюнча сунуштарды иштеп чыгуу. Ошондой эле мамлекеттик органдар менен келечектеги пландарды талкуулоо. Бүгүнкү күндө өзүңөр көргөндөй биз бүгүн Сеул эл аралык кол менен кол меморандумга колубузду койдук. Анткени ошол эки меморандум негизинде биз мынакей келечекте боло турган биопротесттерди ушулар менен бирге кылабыз да. Биопротест болсо бул бүгүнкү күндө биздин майып жарандарыбыздын жашоосун бир топ мындай сапаттуу кылат да.